Bugün Kırgız el artistei köp kırdığı talanttuu insan Tügölbay Kazakov 73 jaşka toldu. Aga Layık Manas teatrında Kazakovtun güyermandarı jana jakın sanalaştarı menen joluguşuusu bolup öttü. Sahna töründө zalkar insandın obondu ırları sozulup, jürökө jakın kayrıktar atkarıldı. Обончунун замандаштары Казаковдун ысымы Кыргызстандын тарыхында далай ирет айтыларын белгилешүүдө. Себеби анын жараткан обондору, ырлары ар бир музыка сүйүүчүнүн жүрөгүндө түнөк таап, кимингге айланган. Танышкандан бери мына анча бир 30 жылдай болсо, ошону 30-35 жыл болуп калыптыр. Ошондон ушул жашка чейин ушу жалпы эле өнөрпоз адамдарына эле эмес, Түлгө экени тааныган, сыйлаган адамдарга дагы, жаштарга да, улуу кишиге дагы үлгү болот келеткан киши да. Баскан турганы менен сүйлөгөн сөздөрү менен ушундай үлгүлүү киши. Ошол эле учурда Казаковдун шакирттеринин бири обончу Түмөнбай Колдошов обон дүйнөсүнө баш баккан жаш обончулардын бардыгы Казаковдун чыгармачылыгынан таасирленгенин жана анын ырлары менен өз жолун издеген таланттардын катарында экенин белгиледи. Биз ушул обон дүйнөсүнө баш баккан жаш обончулардын бардыгы Түгөлбай Казаковдун чыгармачылыгынан таасирленген ошол кишинин ырлары менен өз жолун издеген таланттар болуп эсептелебиз. Экинчиден, устат деген сөз бул колунан жетелеп жүрбөсө дагы түз жана кыйыр түрдө устаттык кылган инсандар бар. Түгөлбай эке өзүнүн жакшы кеп кеңеши менен чыгармачылыктагы өзүнүн табылгалары менен бизге чоң устат болуп алды деп ойлойм. Бүгүнкү күндөгү кыргыз музыкасындагы эң чоң бийиктик бул Түгөлбай Казаков. Өз кезегинде Түгөлбай Казаков жанып күйүп турган жаш куракта байоо кезде жакшы кайрыктар келерин белгилеп, обончулукту жаштыктын иши катары баалады. Обончу өнөр адамы жашы өткөн сайын мыкты чыгармаларды жарата албай калат деген ойдо. Адам өзү кирдей элек, жан дүйнөсү таза, ишенчек, байоо кезде жакшы кайрыктар келет. Анан адам жүрүп-жүрүп отуруп турмушта кирдейт, жан дүйнөсү көңүлү калат, иренжит көп нерседен. Назик кайрыктар кача баштайт. Ошон үчүн карасаңар, азыр бүт мыкты обончулардын баарынын эң мыкты обондорунун баары 20-30 жаштын ортосунда жазылган. Бүт Калыбектики, Ырысбайдыкы да, Атайдыкы да бар тең. Баарыбыздыкы ошондой. Анан кийин күчкө салып, акылга салып, тажрыйбага салып жазып жүргөндөр бар. Мен ошону жасагым келген жок. Өзү жаштыктын иши. Мындан тышкары Манас театрынын жетекчиси Азиз Беймирза уулу талантына акылы акылына төп келишкен көп кырдуу өнөр ээсине чыгармачылык ийгилик каалады. Кыргыз маданиятынын аталыктарынын бир канчасы биздин театрыбызда эмгектенишет. Булар ошол эле заманыбыздын залкар Замирбек Үсөнбаев, Түгөлбай Казаков, Жолболду Алыбаев, Рахматулла Козыкеев, Назаркул Сейдрахманов, Табыл Дактанов. Булар комплекс өнөрпоздор. Ушул өнөрпоздордун ичинен бүгүн кайсыл параметрден карап, кай жагынан сынга дагы, салмакка дагы салып көрбөйлү, таа туруп, ажатыңды ачып бере турган элибиздин куту бул Түгөлбай Казаков. Буга утурулай эле Казаковдун күйөрмандары ырларынан обон созуп, анын музыка жаатындагы өзгөчө дүйнөсү бар экенин белгилешти. Күн көрүп, жаңгыр төктү. Ошол күндөр кайда кетти? Мен алыскы Оштон келдим. Ушул агайды алыстан таансам, эми жакындан көрөйүн деп келдим. Эми Түгөлбай Казаковду бала кезинен тааныйбыз. Радиодон уккабыз, телевизордон уккабыз. Отурушта ошо Түгөлбай Казаковдун ырын ырдайбыз. Түгөлбай Казаков агабызды мен таанышмандык жагынан аябай баалайт элем. Анын композиторлук жагынан сырткары ушунчалык акылдуу адам деп түшүнөм. Заманыбыздын залкары, биз дагы бүгүн Түгөлбай агабыздын чыгармачылык кечесине келип калдык. Иш чаранын соңунда Кыргыз улуттук Манас театрынын жалпы жаамааты Түгөлбай Казаковду 73 жаш курагы менен куттуктап, аргымак тартуулашты. Айтурган Жапаркулова, Эрлан Кыдырбеков, Нью ТВ.